УТРК Ысык-Көл телеканалынын эфиринде жаңылыктардын толукталган кечки чыгарылышы. Студияда кызматыңыздарда мен Медербек Кеңешев болмокчумун. Саламатсыздарбы? Президент Садыр Жапаров 14 июнда Ысык-Көл облусуна болгон иш сапарынын алкагында Кызыл Өрүк айылында кубаттуулугу 175 мегаватт пик болгон Рокс Ысык-Көл күн электр станциясынын биринчи фазасын ишке киргизүү аземине катышты. Ал Рокс Групп компаниясынын кайра жаралуучу энергетика тармагындагы долбоорлорду ишке ашыруудагы олуттуу эл аралык тажрыйбасын белгилеп, компаниянын атамекендик адистердин квалификациясын жогорулатууга жана өлкөнүн кадрдык потенциалын өнүктүрүүгө кошкон салымын баалады. Президент акыркы жылдары Кыргызстан жашыл экономиканы өнүктүрүүгө жана энергиянын кайра жаралуучу булактарын кеңири пайдаланууга өзгөчө маани берип келерин айтты. Соңунда президент долбоор өлкөбүздүн инвестициялык жагымдуулугунун жана эл аралык өнөктөштөрдүн Кыргызстанга болгон ишениминин айкын далили экенин белгиледи. Мамлекет башчысы Кыргыз Республикасынын инвесторлор үчүн жагымдуу шарттарды мындан ары да түзүүгө жана өлкөнүн туруктуу өнүгүүсүнүн кызыкчылыгында өз ара пайдалуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө даярдыгын баса белгиледи. Биз бүгүн Кыргыз Республикасынын энергетика тармагындагы маанилүү окуялардын бири максималдуу кубаттуулугу 175 мегаватт болгон күн электр станциясын расмий ишке киргизүүнүн алдында турабыз. Барыңыздарды энергетика тармагындагы дагы бир жетишкендик менен чын дилимден куттуктап кетейин. Урматтуу замандаштар, соңку жылдары Кыргызстан жашыл экономиканы өнүктүрүүгө жана энергиянын кайра жаралуучу булактарын кеңейтүүгө пайдаланууга өзгөчө маани берип келебиз. Өлкөбүз күн, суу жана шамал энергетикасы боюнча зор потенциалга ээбиз. Бүгүнкү долбоор ошол мүмкүнчүлүктөрдү натыйжалуу пайдаланууга багытталган ири жана стратегиялык маанидеги демилгелердин бири. Жалпы кубаттуулугу 1900 мегаватт болгон бул күн электр станциясын куруунун бардык этаптарын ишке ашырууга болжол менен 1,5 миллиардка жакын АКШ доллары өлчөмүндө инвестиция тартуу каралган. Ал эми бүгүн биринчи этабы ишке киргизилип жаткан кубаттуулугу 175 мегаватт күн электр станциясынын инвестициялык көлөмү 131 миллион АКШ долларын түзөт. Бүгүнкү күндө станция өлкөнүн бирдиктүү энергетикалык тутумуна ийгиликтүү кошулуп, Кыргыз Республикасынын электр тармагына 29 миллион киловатт саат электр энергиясын берип койду. Ал эми биринчи этап толук кубаттуулукта иштеген шартта жыл сайын болжол менен 295 миллион киловатт саат электр кубатын өндүрөрү күтүлүүдө. Өндүрүлгөн электр энергиясы негизинен бүгүнкү күндө Чолпон Ата жана Балыкчы шаарларын камсыз кылууда. Келечекте долбоордун кийинки этаптары ишке ашырылган сайын өлкөбүздүн энергетикалык коопсуздугун камсыздоого жана электр энергиясына болгон ички суроо талаптарды канааттандырууга олуттуу салым кошот. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев Балыкчы шаардык жалпы дарыгердик практика борборуна барды. Министрлер кабинетинин башчысы медициналык мекеменин учурдагы абалы, бейтаптарды кабыл алуу шарттары, көрсөтүлгөн кызматтардын сапаты, ошондой эле борбордун квалификациялуу кадрлар жана керектүү жабдуулар менен камсыздалганы менен таанышып чыкты. Иш сапардын жүрүшүндө оорукананын жанынан ачылган жаңы кардиологиялык бөлүмдүн ишине өзгөчө көңүл бурулду. Бул бөлүм академик Мирсаид Мерахимов атындагы улуттук кардиология жана терапия борборунун бөлүмү болуп саналат. Бул жүрөк кан тамыр оорулары менен ооруган бейтаптарды жергиликтүү деңгээлде жогорку квалификациялуу диагностикалоо, дарылоо жана оперативдүү чечүү үчүн уникалдуу мүмкүнчүлүктөрдү түзөт. Текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча Министрлер кабинетинин төрагасы Саламаттык сактоо министрлигине, архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба министрлигине жана жергиликтүү бийлик органдарына шаардык оорукананын жаңы заманбап имаратын куруу боюнча кеңири финансылык, экономикалык эсептөөлөрдү жүргүзүүнү тапшырды. Ошондой эле Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев 16-17 июнда иш сапары менен Өзбекстанга барат. Иш сапарынын алкагында Министрлер кабинетинин төрагасы Ташкент инвестициялык 5-чи эл аралык форумуна катышып, пленардык жыйынында сөз сүйлөйт. Иш чаранын алкагында Өзбекстандын расмий жогорку кызмат адамдары менен эки тараптуу жолугушуулар өткөрүлөрү жана башка сүйлөшүүлөр жүргүзүлөрү пландалууда.
Чолпон ата ат майданында капиталдык оңдоо иштери жүрүүдө. Бул тууралуу курулуш, архитектура жана турак жай коммуналдык чарба министрлигинен билдиришти. Күн мурун министр Нурдан Орунтаев ат майданда жүргүзүлүп жаткан капиталдык оңдоо иштеринин жүрүшү менен таанышты. Мында объекттин негизги бөлүктөрү жаңыланууда. Тактап айтканда VIP зона, конок бөлмөлөрү, трибуналар, административдик жайлар, жер төлөө бөлүгү жана унаа токтотуучу жайлар капиталдык оңдоодон өткөрүлүүдө. Ошондой эле кире бериш аймагындагы кафель жабдуулары алмаштырылып, инженердик тармактар толугу менен жаңыртылууда. Учурда курулуш монтаждоо иштери бекитилген графикке ылайык жүргүзүлүп жаткан чагы. Министр объекттеги иштердин сапатына жана курулуш темпине өзгөчө көңүл буруп, бардык иштерди белгиленген мөөнөттө бүткөрүү боюнча тиешелүү тапшырмаларды берди. Объект республикалык бюджеттин эсебинен каржыланып, иштердин жүрүшү курулуш министрлигинин тарабынан көзөмөлдөнүүдө. Үскөл облусунун Бостер айылында жайгашкан Карагай курортунун курулушунда одоно мыйзам бузуулар аныкталды. Курулуш, архитектура жана турак жай коммуналдык чарба министрлигинен билдиришкендей, текшерүүнүн жүрүшүндө объектти куруп жаткан компания шаар куруу жана курулуш ченемдерин сактабаганы белгилүү болду. Анын ичинде темир бетон конструкцияларын курууда бекитилген долбоордук чечимдер сакталган эмес жана дубалдарды тургузууда курулуштун сапатына коюлган талаптар бузулган. Курулуш иштерин жүргүзгөн курулуш компанияга укук бузуулар кодексинин негизинде 235 000 сом айып пул салынды. Ошондой эле ишканага аныкталган кемчиликтерди тез арада жоюу боюнча милдеттүү көрсөтмөлөр берилди. Коркунучтуу каталар оңдолмоюнча курулуштун сапаты көзөмөлдө болот. 6-чы көчмөндөр оюнунда нукуралуулукка өзгөчө басым жасалат. Ысык-Көлдө быйыл өтө турган эл аралык деңгээлдеги маданий иш-чарага даярдык кызуу жүрүүдө. Учурда кол өнөрчүлөр, ырчы бийчилер жана каада салт аткаруучулар тандоо турунан өтүп жатышат. Аймактагы көчмөндөр оюнуна карата даярдык жана тандоо иштеринин жүрүшү тууралуу кабарчыбыз кененирээк баяндайт. Караколдук уста Муктарбек Миңдулатов 6-чы көчмөндөр оюнуна даярдыкты күчтөгөн. Жарым жылдан берки эмгектин үзүрү болгон бул жаңы эр эми соңку жасалгаларын күтүп турат. Чебер бул жолу да байге талашкан мыктылардын катарында болууга ниеттенүүдө. Көч башы деп мына ушул эрди баштагам. Бу жерде баягы таштар коюлган, натуральный. Өзгөчө эскичтер баягы биздин Нукура кыргыздын бүркүтү. Бу жерде Илбирс биздин кабылан. Мына ушундай бир эскичтер түзөбүз. Бу жерде ооздук менен үзөңгүсү калды да. Бизде баягы ооздук деп коебуз да. Аттын оозуна салган. Ушул калды, анан үзөңгүсү калды да. Уста буга чейин Кыргызстанда 3 ирет өткөн дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышып, анын колунан жаралган өзгөчө ат жабдыктарын дүйнөнүн туш тарабынан келген сыйлуу коноктор сатып алышкан экен. Чебер бул жолу да улуттук кол өнөрчүлүктүн көркүн даңазалап, жаңы эмгектери менен эл сынына чыкканы турат. 2-чи көчмөндөрдө тиги Эрдоганга, Туркиянын президентине күмүш эр жасагам да. Андан мурун Шойгуга кеткен МЧС России. Да, ага да жакшы эр кеткен. Андан кийин ошол жараткан эрлер ушул. Ал арада облус аймагында көчмөндөр оюнуна жолдомо берүүчү тандоо туру да өтүүдө. Катышуучулар мыкты кол эмгектерин көрсөтүп, дүйнөгө улуттук өнөрдү таанытуу максатын көздөп жатышат. Биздин жүндүн табигый мүмкүнчүлүгү аябай чоң экен. Сувенирлер жасалып атат, баш кийим жасалып атат, кийим жасалып атат, азыр чапандар да жасалып атат. Руханий байлыкты колдонуп, биздин балдардан балдарыбызга, неберелерибизге калтырышыбыз керек. Биз азыр отборочный кылып тандап атабыз. Булар азыр бардык райондор катыша алат. Биз ал жерден ононун ичинен эң тандоого бий, ыр, каада салт, анан кол өнөрчүлүк көрсөтүлүп атат. Атайын көрсөтүлгөн жобого ылайык ошол боюнча тандап атабыз. Көчмөндөр оюндарында кол өнөрчүлөр үчүн 2 чоң аянт каралган. Биринде сынак өтүп, ал жерге алдын ала тандалган кол эмгектер коюлат. Ал эми этно базарда бардык кабылуучу усталар, уз чеберлер өз эмгектерин элге сунуштап, сатуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Бешик по атайын шырылып жасалат. Бет кармасын деп. Бешик поң бет болсун балам.
Дубанда өтүп жаткан 3 күндүк тандоо турунда улуттук каада салттарды даңазалаган жөрөлгөлөргө да өзгөчө баа берилет. Ысык көл облусу жентек той менен баланы бешикке салуу салтын көрсөтөт. Сахналаштырылган көрүнүштү бүгүн Караколдо Касмалы Жантөшев атындагы драма театрынын артисттери аткарышты. Алдыда башка аймактардын өнөрпоздору да өз өнөрүн сыноого чыгарышат. Ыйык тутмана сордосун, Кудайым өзү колдосун. Быйылкы 6-чы көчмөндөр оюндарында салттуулук менен укаралуулукка өзгөчө басым жасалууда, өлкө аймагында биримдик кербени жүрүп, көчмөн элдин жашоо турмушу көрсөтүлөт. Катышуучулар төө жетелеп, жүк артынып, балыкчыга чейин кербен тартышат. Ошондой эле 7 Дубандан алынып келинген суу бир көкөргө коюлуп, кыргыз элинин биримдиги менен ынтымагын даңазалаган жөрөлгөлөр даңазаланат. Гүлбарчын Молдоева, Нурлан Чойбеков, Ысык көл жаңылыктары, Каракол шаары. Тилсиз жоо менен күрөшүп, миңдеген адамдардын өмүрүн сактап келе жаткан өрткө каршы кызматынын түзүлгөнүнө 100 жыл толду. Буга карата өлкө боюнча түрдүү иш-чаралар өтүүдө. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин Ысык көл облустук башкармалыгында мааракеге карата иш-чара уюштурулуп, мыкты кызматкерлерге бир катар сыйлыктар тапшырылды. Быйыл Кыргызстанда өрт өчүрүү кызматы өзүнүн 100 жылдык мааракесин белгилеп жатат. Бир кылымдан бери дал ушул өзгөчө Кырдаалдар министрлигине караштуу өрт өчүрүү кызматы өзүнүн жанын аябастан дал ушул тилсиз жоо менен күрөшүп, адам өмүрүн сактоо үчүн кызмат кылышат. Бүгүн Каракол шаарындагы өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин Ысык көл облусундагы башкармалыгында атайын иш-чара өтүп, башкармалыктын аткарган иштери, жетишкендиктери белгиленип, мыкты кызматкерлерге сыйлыктар тапшырылып жатат. Мына бул сыйлыктын аркасында күжүрмөн эмгек, чоң жоопкерчилик жана мекенчил сезимдер турат. Өрт өчүрүүчүлөр күнү-түнү элдин коопсуздугу үчүн кызмат өтөшөт. Акыркы кезде аталган кызмат заманбап техникалар менен камсыздалууда. Бүгүнкү күндө биздин өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин Ысык көл областы боюнча өрткө каршы куткаруу шаймандары бүт жаңыланган. Азыркы убакта баардык куткаруу шаймандары жаңы. Ошондой эле өрткө каршы техникаларыбыз, суучулук шаймандарыбыз, баардык аварий куткаруу машиналарыбыз бүт жаңы жабдык менен жабдыланган. Ошо бир кылым болгон өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин өрткө каршы куткаруу кызматынын түзүлгөнү ошондой эле өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин 35 жылдык 1-июль Кыргыз гидромет өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин Кыргыз гидрометинин 100 жылдык мааракесине салтанаттуу иш-чараны болуп жатат. Баарын ардагерлерди, куткаруучуларды баарын кепсиздик майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Алло, өрттөн куткаруу кызматы. Өрт өчүрүүчүлөрдүн иш күнү дал ушундай коңгуроо менен коштолуп, бир күндө 5-6 чейин чакыруу түшөт. Өрт катталар замат жардамга даяр туруп, жеринде адам өмүрүн сактоо, тилсиз жоонун кесепеттерин азайтуу аракеттерин көрүшөт. Биздин кызматыбыз ушундай болуп башталат. Өрт кырсыгы катталган учурда 1 мүнөттүн ичинде ушундай чыгууга чыгып кетебиз. Азыркы учурда ушул чыгып бараткан учурубуз. Ар кандай учурлар болот. Ичинде жаш балдар бар учурлар болуп калат. Ичинде киши калып калды деген учурлар болот. Газ баллонун баарында коркунучтуу учурлар көп эле катталат. Ошого жаңы өрт өчүрүүчү болуп келген учурда өзүбүздө да ушундай практикабыз да болгон. Бул центрда жайгашкан тест атымдан өрт чыгып, газ баллон жарылып, ошол жерде жаш кыз чыга албай каза болуп калган. Ошол кезде аябай коркуу сезим болуп, анан ичине кирип ошол кызды көтөрүп чыгып чыгарып бергенбиз да. Андан эң эле коркунучтуусу ушу ичинде адам калып калды деген эң эле бизге коркунучтуу. Өрттүн качан жана кайсы жерде чыгаары белгисиз. Ошондуктан өрт өчүрүүчүлөр ар дайым даярдыкта турушат. Ар бир чакыруу алар үчүн адам өмүрүн сактап калуу мүмкүнчүлүгү болуп саналат. Биздин жумушта башкармалык менен биригип 52 кызматкер иштейт. Бизде күнүнө каттоо ар кандай болот. Бир күндө 5-6 чейин чыгып кетип мүмкүн. Бир күндө болбой да калышы мүмкүн. Учурдан пайдаланып биз жалпы Кыргызстандагы өрткө каршы кызматынын кызматкерлерин 100 жылдык маараке майрамы менен куттап кетти уруксат эткиле. Баарыңарды майрамыңар менен.
Өрт коопсуздугун камсыздоодо техникалык мүмкүнчүлүк жана кызматкерлер үчүн түзүлгөн шарттар чоң мааниге ээ. Акыркы жылдары өрт өчүрүү бөлүктөрү, жаңы техника, заманбап жабдуулар менен камсыздалып, кызмат өтөө шарттары жакшыртылууда. Бул өз кезегинде өзгөчө кырдаалдарга ыкчам чара көрүүгө жана калктын коопсуздугун жогорулатууга өбөлгө түзөт. Айзат Анарбекова, Асылбек Касенов, Ысыкөл жаңылыктары. Тоң районунун Тогуз Булак айылында көп жылдан бери күтүлгөн маанилүү социалдык объект Муса Улуу Ыдырыс атындагы спорт комплекс пайдаланууга берилди. 10 жылдан ашык убакытка созулган курулуш иштери жыйынтыкталып, айыл элинин кубанычына себеп болгон спорт сарайынын ачылыш аземи болуп өттү. Тоң районунун Актырек айыл аймагына караштуу Тогуз Булак айылында заманбап талаптарга жооп берген спорт комплексинин эшиги жаштар үчүн ачылды. Муса Улуу Ыдырыс атындагы спорт комплексинин курулушу 2013-жылы башталган. Бирок бир катар себептерден улам курулуш иштери убактылуу токтоп, долбоорду ишке ашыруу бир топ жылга созулган. Жалпы курулуш иштерине 24 миллион 347 миң сом каражат жумшалган. Анын ичинен 20 миллион 457 миң сому Ысыкөл облусунун өнүктүрүү фонду тарабынан каржыланса, калган бөлүгү Тоң райондук өнүктүрүү фонду тарабынан колдоого алынган. Объектини курулуш монтаждоо иштери Тelstroy жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан ишке ашырылды. Тоң районунда Кыргыз Республикасынын президентинин 2021-жылдын 29-январындагы номер 1 инсандын руханий адеп аклагынын өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгын ишке ашыруу максатында дене тарбия жана спортко өзгөчө көңүл буруп келе жатат десем жаңылышпайм. Элибизде айрыкча жаштарыбызды сергек жашоого, спортко шыктандырып, тиешелүү деңгээлде шарт түзүп берүү жергиликтүү бийлик органдарынын ишинин негизги багыттарынын бири экендигин баса белгилегим келет. Элдин кубанышы өтө чоң. Себеби дегенде бул баягы узак убакытта курулуш болуп, элдин көпчүлүгү ушунун ачылышын көксөп турган. Биз эмне дейбиз? Ушул жерден биздин уул кыздарыбыз дүйнөнү дүңгүрөткөн Айсулуу Тунубековадай болгон, Мээрим Жуманазаровдай, Акжол Махмудовдой болгон жакшы чыгаан инсандар, чыгаан адамдар чыгышына тилектешпиз. Спорт комплекске Муса Улуу Ыдырыс атабыздын ысымы берилди. Урпактары имараттын айланасын көрүктөндүрүү иштерине да салым кошуп, атасынын эмгегин эскерип келишет. Чоң атабыз сөздөрдү жамактатып сүйлөгөн, чыгармачылыгы бар, мындай чымыны бар десек туура болот да. Ошондой киши экен. Анан каттар жазганда бүт каттарында ыр менен жазчу экен. Анан элдин оозунда да ошо сөздөр көп да. Актерек айыл аймагындагы 9 айылдын ичинен Тогуз Булактагы бул спорт комплекс экинчи ири спорттук объект болуп саналат. Жаңы спорт жайында жаштар спорттун бир нече түрү менен машык алышат. Анын ичинде футбол, баскетбол, волейбол, тогуз коргол, шахмат жана башка спорттук багыттар үчүн бардык шарттар каралган. Бул ошо комплексибиз 2013-жылы башталган. Кандайдыр бир себептер менен токтоп калып, жергиликтүү жетекчилердин, област жетекчилердин, район жетекчилердин күчү менен мына быйылкы 2026-жылы Кудайым буйруп ишке берилип атат. Кудайга шүгүр. Бул Тогуз Булак айылы, Тогуз Булак айылында 450 түтүн бар. Комплекс ачылып, Кудайым ушу жерден мыкты спортсмендер чыксын деп тилейбиз. Бул комплекске айылдын жаштарынан да чоң салым болгон, болуп келе жатат. Ушуга чейин ушу комплекске жардам көргөзгөн, көмөк көргөзгөн ар бир байкелерибизге ыраазычылык билдиребиз жалпы айылдын атынан. Бул комплекс айыл жаштарынын спортко болгон кызыгуусун арттырып, жаңы жетишкендиктерге жол ачкан маанилүү жайлардын бири болуп калмакчы. Медербек Кеңешев, Данияр Акунов, Мадина Бакиров, Ысыкөл жаңылыктар үчүн Тоң районунан. Ошондой эле Тоң районунда райондун 90 жылдыгына арналган облустук тогуз коргоол турнири өтүүдө. Мелдешке Ысыкөл облусунун 2 шаары жана 5 районунан келген 80дей спортчу катышууда. Алардын арасында 5 жаштагы өспүрүмдөрдөн тартып, улуу муундагы оюнчуларга чейин бар. Кененирээк жеринен кабарчыбыз баяндап бермекчи. Тоң районунун 90 жылдык мааракесине карата облустук деңгээлдеги тогуз коргоол турнири уюштурулду. Турнир улуттук спорттун түрү болгон тогуз коргоолду өнүктүрүүгө, жаштардын интеллектуалдык дараметин арттырууга жана райондор аралык достукту чыңдоого өбөлгө түзүлдү. Арасында Азиянын дүйнөлүк чемпионаттын призерлору бар, окуучулар арасында Азиянын чемпиондору бар, республиканын бир нече жолку чемпиону болгон
окуучуларыбыз бар. Буну менен Кудай буйрса жакшы өтүп жатабыз оюнубузду. Бул оюнду өткөрүүгө каржылоо биздин Тоң райондук акимчилиги тарабынан биздин айыл өкмөтүбүз Болот Мамбетов айыл өкмөтүнүн дагы жардамы бар. Андан сырткары өзүбүздүн айылдын Эшберов айылынын, Көксай айылынын патриот жарандары бизге жардам кылып, ушул оюнду өткөрүүгө жардам берип жатат. Тогуз коргол кыргыз элинин кылымдарды карыткан улуттук интеллектуалдык оюну. Бул оюн логикалык ой жүгүртүүнү, эсептөө жөндөмүн, сабырдуулукту жана стратегиялык ойлонууну өнүктүрөт. Бүгүнкү күндө тогуз коргол жаш муундар арасында кеңири жайылып, улуттук спорттун маанилүү түрү катары өнүгүп келет. Мен өзүм ондомун. Негизи 11-ге чыгам. Ноябрдын 5-inde 2015-жылкымын. Тогуз корголдо менин агайым негизи өзүм жезден болот. Ошо өзүм башына ойноп баштаганда өзүм эле жаккан. Мага тогуз коргол бул настольный игра деп негизи ойлонмой ойнош керек. Мелдешке Ысык Көл облусунун 2 шаар жана 5 районунан келген 80дей спортчу катышууда. Алардын арасында 5 жаштагы өспүрүмдөрдөн тартып, улуу муундагы оюнчуларга чейин бар. Бирок бул улуу оюн, улуу элдин улуу оюну, ошол үчүн жогорку жактагылар дагы сөзсүз түрдө көңүл буруп, өзүнчө программа иштеп чыгып, ушул оюндун мындан да өнүгүп өсүп, жакшы сактап, кийинки урпактарга жакшы деңгээлде өткөзүп берүү биздин милдетибиз деп эсептейм. Кызыктуу жана атаандаштыкка бай өткөн таймаштын жыйынтыгында 1-чи орунду Тоң районунун Эшберов айылынын балдар өспүрүмдөр спорт мектебинин командасы, 2-чи орунду Ак Суу районунун Зыңдан айылынын командасы ээледи. Ал эми 3-чү орунду Түп районунун Талды Суу айылынын командасы жеңип алды. Жазгүл Сатаева, Данияр Акунов, Нурлан Чойбеков, Ысык Көл жаңылыктары Тоң районунан. Бактылуу балдар бакуат келечек. Балдардын жайкы эс алуусунун пайдалуу жана кызыктуу өткөрүүнү салтка айланган Алтын балалык ден соолукту чыңдоо жана реабилитациялык борбору быйылкы жылкы лагерин ачып, алгачкы эс алуучуларын кабыл алды. 1-чи агым менен Чолпон Ата шаарына барган 610 баланы кандай эс алуу жана кандай мүмкүнчүлүктөр күтүп турат? Кабарчыбыз айтып берет. Чолпон Ата шаарындагы Алтын балалык ден соолукту чыңдоо жана реабилитациялык борборунда жайкы лагерь өз ишин баштады. Алгачкы агым менен келген 610 бала 10 күн бою Ысык Көлдүн жээгинде эс алып, ден соолугун чыңдайт. Ушул балдардын ичинен мүмкүнчүлүгү чектелген балдардан азыр 50 бала ата энеси менен келди. Аларга да өзүнчө шарт түзүлгөн. Азыр мына жаңы эле официалдуу ачылышы болду. Балдардын алып келген эжелердин маанайлары абдан жакшы. Былтыркы жылы 8000 бала жайкысын кабыл алганбыз. Кышкысын 1200 баланы жазга чейин реабилитация өткөрдүк. Кудай буйрса быйыл дагы андан ашык бир 9000дей бала жайкысын келип эс алат дагы. Кышы бою реабилитация улана берет. Эс алууга келген балдардын 50-сү ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген өспүрүмдөр. Алар ата энелери менен бирге эс ала алышат. Ошондой эле лагерге мектепте мыкты окуган окуучулар жана социалдык колдоого муктаж үй бүлөлөрүнүн балдары дагы келишкен. Жыл сайын жаңыланып турат. Быйыл да жаңы иримдер, чыгармачылык жана спорттук иш-чаралар, оюн-зок программалары кошулган. Ар бир бала өзүнүн кызыгуусуна жараша иримдерге катышып, жөндөмүн өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк алат. Бул лагерге мен 1-чи жолу келип атам. Бияка келгендин себеби мен жакшы окуйм жана школдун президенти болом. Бияка келгенден кийин мен кубаныч сездим. Кичине толкундандым, анткени мен жаңы досторду таптым. Ысык Көлдүн табигый дарылык касиети балдардын ден соолугун чыңдоого жакшы шарт түзөт. Мындан тышкары ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн атайын реабилитациялык процедуралар уюштурулган. 3 жылдан бери такай келип жүрөм ушул жакачы. Анан кийин эс алуу абдан жакшы өтүп атат. Аз камсыз үй бүлөлөр, көп балалуу, томолок жетим, жарым жетим балдар. Андан да тышкары майыптыгы бар 1-чи, 2-чи группада инвалидте балдарга бул абдан керектүү нерсе экен да. Эс алуу менен
алтын балалык ден соолукка калыбына келтирүүчү борбор булардын ден соолугуна дагы аябай чоң пайда берет экен. Бүгүн биринчи күн келдик, аябай жакшы эс алып атабыз. Буюрса жакшы жерде Чолпон Ата шаарында, көлдүн жээгинде бияктан эс алып, дагы лечение алып атабыз. Массаж, иглотерапия бар экен, солевой шахта бар экен. Ошо келип эс алгыла. Быйыл жай мезгилинин соңуна чейин борбордо 9000ге жакын баланы эс алдыруу пландалууда. Бул жерге өлкөнүн бардык аймактарынан балдар келе алышат. Жолдомо алуу үчүн жашаган жериндеги социалдык коргоо бөлүмдөрүнө кайрылып, алдын ала каттоодон өтүү зарыл. Салтанат Саракеева, Асель Тилек кызы, Асылбек Касенов, Айбек Жумашев, Ысык көл жаңылыктары, Чолпон Ата шаарынан. Ушуну менен жаңылыктардын толукталган кечки чыгарылышы соңуна келди. Ушул жана башка жаңылыктар түрмөгүн биздин социалдык баракчаларыбыздан да көрсөңүздөр болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.